Силерге бүгүн жаңы мугалим келди. Таанышып алгыла. Эльмира Мусаевна. Эльмира эжеге үйлөнөм деп атасыңбы? Ооба. Сага тийбейм деп койсочу. Анда мен эчимге үйлөнбөйм. Кандайча үйлөнмөйм я? Мен сени үйлөнсүн, бала чакал болсун деп сүннөткө. Сен алдыртып жүрө берсең, үйлөнбө. Анда сени вообще эле. Реал любой айрыт. Эй бала, Азыр апаң айрыт. эртең үйлөнөсүң. Макул үйлөнөм. Мен тандаган кызга макул болосуң. Эльмира! Тарбия көрдүң беле? Эжекеңден сен түрөйсүңбү? Кир чайнаш. Мореки Майраш дегенге. Менин классташтарым. Жаш кыздардын деле мындай сунуштап көргөндө бирок сенин вкусуң ушулар болуп атпайбы балам? Мынау sen үчүн. Сен барда бары колпура. Ты согласна стать моей женой? Да. Она сказала да! Аяштын жашыраак подружкалары жокпу? Аяштын подружкалары деке экен. Давай! Ошондо сенин кызың дагы, күйөөң да бар турбайбы? Анан кайсы бетиң менен менин балама турмушка чыктың? Geç болуп калды ата. Буга эми тамак жасаганга болбой калды окшойт. Жаштыгында эркек бала бир мугалимин жакшы көрүп кала берет. 30 жылдан бери ушулор менен келатам. Биз байкушту кыйнабагыла. Кино ошонун уландысы да. Эмне сиз тетиги кишилер менен кечке сүйлөштүңүз, күлүп сүйлөштүңүз деп. Гүлөсүздөр үчөө тең. Уурдатып жатам кимге жаштыгымды, улгайдым сени көпкө көрмөй көзүм. Кийинки суроо. Саламатсыздарбы, урматтуу Этномедиа порталынын көрүүчүлөрү. Сүйүү жашка карабайт. Муну мен эмнеге айтып атам? Анткени бүгүнкү подкастыбыздын өзгөчө коноктору Байбиче тасмасынын продюсери Калыбек Турдубаев байкебиз жана башкы каармандардын бири Шайыргүл Касмалиева эжекебиз. Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер. Кандай келип алдыңыздар? Рахмат. Баары жакшыбы? Бул жактан камера карап биздин көрүүчүлөр менен амандаша алсаңыздар болот. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы, урматтуу Этномедиа сайтынын көрүүчүлөрү, барыңыздарга ысык салам. Анда сөз башы болсун, Байбиче тасмасы тууралуу кыскача айтып кетсеңиз, бул проект качан башталды, эмне себептерден менен башталды? Бул проект негизи жаңы жылдан кийин эле башталган, баягы 2025 өткөн жыл эле башталган. Бул идеянын сценарийдин автору биздин командадагы жакшылык. Ошол көтөрүп келген ушундай идея бар да деп. Ошол кызыктуу экен. Идеясын уксак, анан кийин ошодон кийин жазып баштаганбыз да. Негизи башкача образ да. Анан Мүмкүн эмес образ. Анан мейлими деп анан макул болдум бир аз сүйлөшкөндөн кийин. Ошону менен анан аралашып иштешип калдык. Образы чындыгында кичине өзгөчөрөөк экен. Нестандартный образ десек болот. Биздин киночулардын арасында дагы мындай тасма, мне кажется, биринчи жолу чыгып атат окшойт. Ушундай Кыргызстан боюнча. Же биз көргөн кинолор боюнча Орто Азияда дагы эми көрбөгөнбүз да. Бул ушу идеяны ким ойлоп таптı, келгиле ушундай кылып жасайбыз депчи. Айттым го жакшылык көтөрүп келди деп. Мындай көзүн жумшитип алып ушундай бир нерселерди ойлоно берет да, ушундай кызыктуу болот, бир өзгөчөлүк болот. Биздин менталитетке туура келбей калбайбы? Кыйла болду. Биз дагы кыйла болгондо кандай, азыр дагы кыйла эле болуп жүрөбүз да, ичарачы. Эми биз дагы ойлонобуз да, бирөөдү жаман көрсөтүп албасак экен. Ушул киного катышып деп, актрисаларыбыз айрыкча жүктүн көбү Шайыр эжебизде да. Жүктүн көбү ошодо турат. Анан күйөрмандар эмне деп айтат, көрүүчүлөр кандай ойдо калат деп, анан ошондой эле жүрөбүз. Бирок эми сценарийни жазганда бул абсурдный комедия, апыртма комедия деп жазган үчүн анан токтолуп
ошого ишенип турабыз да. Элдер айтса, бул кино да ушундай болот. Анан дагы бир мен баса белгилеп айта турган нерсе, жана Джим Керринин кинолору бар го. Өтө ашырма, апыртма жерлери көп ошол Джим Керринин киносунда. Ошол сыяктуу бул жердеги башкы каарман, Садык ойногон башкы каармандын бир топ нерселери, манералары ошол Джим Керрини элестетти да мага. Тартылып аткан учурда карап отурсам, баамдап байкап аткан учурларда ошол Джим Керринин кандайдыр бир манераларын эстеткенинен, анан ошондо биринчи жолу түшүндүм, ооба бул апыртма комедия болуп аткандан кийин өзүнүн нугу, өзүнүн кандайдыр бир динамикасы бар. Ошондуктан эми көрүүчүлөрүбүз ошол апыртма комедия экенин түшүнүп, ошондой кабыл алса, ошол жердеги баардык каармандардан, анткени жалгыз эле Элмира кызыктай каарман эмес, ошол жердеги Гүлмира Эжекеңер ойногон каарман да кызыктай, берки ким Жээнбек ойногон каарман дагы кызыктай, баш аягынан алып келгенде баары мындай кичине кызыктай каармандар. Мындайча айтканда, чындыгында апыртма ушундай атасы менен баласы достой эле сүйлөшө берет да. Бул биздин коомдо аябай кызыктай эле көрүнүш, чындыгында. Ооба, кызыктай көрүнүш, бирок кино эмне үчүн тартылат, эмне үчүн биз апыртма комедия болсо дагы ошону көрүүчүлөргө эмнеге тартуулайбыз? Ошонун арасынан дагы карап, көрүүчү электеп, иргеп, өзү дагы көрүп, анан жашоодогу болуп аткан нерсени тамсилде мыскыл катары беришет го. Ошол сыяктуу жашоодо болуп аткан нерсени ошо көркөм тасмалар аркылуу көп нерсени беришет да жаратуучуларчы. Анан бул жерден да көрүүчүлөр өзүлөрүнө тиешелүү бир нерселерди алышат болуш керек. Жакшы, бул тасманын негизги максаты эмнеде? Жөн гана элди күлдүрөбү же бул тасма аркылуу дагы биздин коомго бир нерсе айткыңыздар келдиби? Эми бир нерсе айта турган оюбуз кандай? Негизинен биздин максатыбыз чындап маанай көтөрүп кетсин деген, маанай көтөрүү, комедия. Ошол өзүбүз күлгү жаатында жүргөн үчүн көбүнчө ошого басым жасаганбыз. Каты күлдүрүп салалычы дегенбиз, мындай айтканда. Жакшы, дайыма сиздер тарткан тасмалар көбүнчө комедия жанрында болот, Шерик, Белек, Аялыма күйөө издейм дактуу мурунку дагы проекттериңиздер бар. Анан Байбиче тасмасынан кийин дагы кандай долбоорго өтөсүздөр? Балким жаңы жанрга аракет кылып көрөсүздөрбү же? Эми бара адам такшалат экен да. Биз эми киного мындай түшүнүгүбүз арта баштаган учуру да. Азыр 2-3 кино тартып эле анан монтип беребиз деген жерибиз жок. Эми дагы деле үйрөнүп атабыз. Анан көпчүлүк баягы ой пикирин калтыргандар кыргыз кинолорунан көрүп калам. Бир эле бизге эмес, башкаларга дагы ушундай жазат да. Дешевой кино тартасыңар силер, антесиңер, мынтесиңер, бардык нерсе акырындык менен өсөт. Мына кыргыз кинолору азыр дүйнөгө чыга баштады да. Чыкты, Сыймык адам менен ошол нерсе менен. Бара өсөбүз. Жакшы идеялар бар. Биздин акылыбыз жеткен нерсеге каражатыбыз жетпей жаткан учурлары көп да. Бирок болот, алдыда жакшы идеялар бар. Анан бул трейлерди байкасак, мектептеги окуучусу өзүнүн сабак берген мугалимин жакшы көрүп калат экен. Кыргыз коомунда окуучусу мугалимди сүйүп калуу деген тема бул кандай кабыл алат деп ойлойсуңар? Анткени элдерибиз биздики аябай бүт нерсенин баарын олуттуу өзүнө серьезно кабыл алышат го. Анан реакциялар аябай курч болот да биздикилердин. Эми сиз айымсыз, сиз дагы айымсыз, ошол нерсени айтып коеюн. Любой эркек жаштыгында эркек бала бир мугалимин жакшы көрүп кала берет. Ал кичинекей да. 5-6 класста бир практикант келген болсо жакшы көрүп кала берет. Анан кийин акылына келгенден кийин деш мүмкүн да, бирок андай учур болот да. Бардыгын эле башынан өтөт эркектердинчи. Анан коомдо эркектер туура эле түшүнүп коет бишкек, ушинтип жакшы көрүп калыптыр да депчи. Кыры үйрөнүптүр деп. Бирок ушул максатына жеттир, мен жетпей калдым эле деп коюш мүмкүн да. Жакшы, сиз үчүн балким чыгармачылыкта, кино дүйнөсүндө үлгү болгон режиссерлор барбы? Мен баарын өзүмөн кинодо көрүп жүргөндөрүм баарын эле үлгү катары көрөм. Ар бирөөнөн үлгү алам. Ар бирөөнүн өзүнүн бир
жакшы жактарын ала берем. Баланча түгүнчө үлгү катары көрөм дебейм го. Ар бирөөнөн жакшы жактарын алганга аракет кылам. Жакшы. Бизде азыркы учурда жаш актрисалар дагы сизди үлгү катары кабыл алышат да. Анан сиз үчүн үлгү болгон актрисалар барбы? Театрда эмгектенип жүргөндө бир топ актрисалар мен үчүн үлгү болчу. Анткени ар бирөө жаратман болуп өзүнүн ролуна ушунчалык кылдат мамиле кылганда ар бир актрисалардан өзүмө табиятыма жаккан нерсени кабыл алып ошону сиңирип алганга аракет кылчумун да. Ошондуктан театр жаатында көп эле андай мен үчүн үлгү болгон актрисалар. Кино жаатында азыр жаштар деле мага үлгү болушат. Жаш актрисалар деле, анткени алардын кээ бир ошол образына болгон мамилеси же экранда чагылдырып атканы кадимкидей таасир берет да. Жаш курагыңа карабайсың, үлгү боло турган нерседен үлгүнү аласың негизи дайыма. Актерлорго токтолсок, Байбиче тасмасынын актрисаны тандоодо эмне себептен Шайыр эжени тандадыңыздар? Ошону айткылачы. Аябай кызыктуу. Ар ким тандап көрдүк, эми аттарын айтпай кое берейли. Көрдүк, анан Шайыр эже түштү да, биздин айткан образ түштү. Анан Элдос көбүнчө сунуштады. Элдос айтты, мындай ушундай болтат дегенде Шайыр эже менен иштешкен жакшы деди. Жеңил дагы болот, жакшы болот. Ал костюм жагынан дагы өзүнүн бир гардеробу бар. Ошону менен чогуу барат. Съемочный площадкада дагы, сахна артында дагы мындай сонун өтөт да кыскасы деп сунуштап айтты да. Анан биз жактырдык. Негизи Элдос сунуштады. Гүлмира эжени эмне себептен тандадыңыздар? Гүлмира эжени сценарий жазылып атканда тандаганбыз. Сценарий жазылып атканда ушундай образдагы актриса керек дегенде эле биринчи Гүлмира эже келген. Шайыр эже аябай киношниктерге, режиссерлорго ыңгайлуу актриса турбайбы? Мындайча айтканда таланты дагы бар, келбети дагы бар. Анын үстүнөн дагы еще костюмдарын да даярап келет экен. Ошондой сонун адамдар менен иштештик да. Удобно экен деп кой. Ошондой экен. Анан чындап ошол мурдатан бери болуп турган актер актрисалар менен эмгек сиңирген да эме. Алар менен иштешкен бир кыйла жеңил болот экен. Даже бир сөзүндө мындай уже ишенесиң да, кино көргөндө экранын артынан карап отурдук да, съемкадачы. Жөн эле Шайыр эженин да деген сөзү кино болуп атты да биз үчүн. Бирок мен кыйналдым. Эмне себептен кыйналдыңыз? Бул өзү айтып атпаймынбы, мындай ойлонуп көрсөңөр кызыктай образ да, чынын айтканда. Мындай акыл эси бар, эки жагын караган, элден тартынган аял болсо, ойго айланайын, жаш балага тийгенден көрө өмүр бою жалгыз бой жүрүп өткөнүм жакшы дейт да. Жок, бул ага карабай ошол баланын сүйүп аткан сүйүүсүнө ишенип, элдин айтканына да карабай, жактырып ошол баланы анан турмушка чыгып атпайбы? Ошол жагынан мен эми актриса болгондон тышкары өзүм ушул кырактагы айым таразалайсың да, ойлоносуң, анан ал образды дагы чындыкка жанаша кылып беришиң керек. Анан мынтип ойноп кой десе антип ойноп коюп, тигинтип ойноп кой десе тигинтип ойноп кое тургандай баягы мээң иштебеген эме эмессиң да. Ошентип анан тартылды. Эми Кудай буюрса мына жакын күндөрү эл журтка дагы арналып көргөзүлгөн турат. Албетте биз актер актрисалар башка бир образды жандандырабыз. Ал жерге Шайыр Касмалиеваны деги эле тиешеси жок. Ал жакта Эльмира деген образ. Анан ал кандай жүрүм туруму, кандай тамак жейт, кандай уктайт, кандай сүйлөйт, ал ошо Эльмираныкы. Шайыр жөн эле актриса катары ошо Эльмираны жандантып койду. Анан бизде элдер баш кесет десе эле кесе калышчу эле азыртадан көрүүчүлөргө кичине кулактар кылып айтып кетейин, өтө эле соттоп арыдан бери кетип биз байкушту кыйнабагыла. Биз артисттербиз. Купулубузга толсо бир образдар макул болуп ойной беребиз. Эртең алкашканы ойно десе, бир ичкич аялды ойно десе, ошол образдын бир нерсеси мага жакса, мен барып ойнойм. Менин кесибим артист.
эмтеден эле айтып коеюн элге. Андан кийин жакшы каалоо тилектерди айткыла, негативден алыс болуп, ооба. мактап, силер мактаган сайын биз талпынабыз да. О, тасма чыга элек жатып эле трейлердин астында ушу жазгандар көпкөндө ушундай да болмок беле. Ооба, ушундай болмок беле. Бирок жашоодо болуп эле келген окуялар баягы элдин көзүнөн кичине жаздым болуп, башка мамлекеттерде, башка калкта азыр көп эле чыгып атат андай нерселерчи. Анан бул жерде кыргыздар ошентип эле деген кеп эмес. Бул жерде мына Калыбек өзү айтып кеткендей апыртма комедия. Анан ошол комедиянын нугунда жаралган окуя болуп атат. Чын эле мындай окуя тартылган эмес. Мындай окуя деле тартылсын, ага деле жол бергиле, аны деле көрүп көргүлө. Жакса жакты дегиле, жакпаса жакпады дейсиңер. Мындай Жакпаса да жакты деп койгон. Менин билишимче мындай бир окуя бар. Ал жакта деген болсо, ал азыркы учурда бир мамлекеттин президенти, өзүнүн жубайы, анан 27 жашылуу, анан мугалими болчу. ооба. Актердук чеберчиликтин мугалими болчу. Мындай окуялар көп эле экен. Мен мындан 7 жыл мурун эң биринчи актердук курсумда бир балам, атын айтпай эле коеюн, бир балам кичинекей кези болчу. Жакшы балалык сезим менен жакшы көрчү да. Анан жыл өтө берди, 2-3 жыл өттү, 2-3 жылдан кийин бир адамдар келип алар менен бир топко сүйлөшүп, бир вопросторду чечишип калдык да, алар балдар тигиндей эле ойноп атышкан. Анан бир маалда жаныма келип бултуңдап монтип эле атат да. Анан эмне болду десем, атын айтып ала таштадым. Эмне болду десем, эмне сиз тетиги кишилер менен кечке сүйлөштүңүз, күлүп сүйлөштүңүз деп тултуңдап. Жактырчу да меничи, аябайчы. Балалык сезим менен көрсө кызганыптыр. Бул жашоодогу нерсе. Андан тышкары мен да жашыраак кезде дагы ошондой эле биздин актер, мыкты актердун баласы, 10-11 жаштагы бала мени аябай жактырып, ал да кызганып, ыйлап, анткени гастролдо жүргөндө Асылбек байкелер тамашалап калышты да. Ай, бул үйдүн баласы жигити бар турбай, анда биздин шаярды жактырып калды, таштап кетели, келин кылып алып калгыла десе, жанында отурган ошол бала, кичинекей балачы. Ал чыгып кетти, артисттин баласы. Чыгып кеткен, анан бир топ отурган, ай, бирөө айтып калды, карачы, жанагы ойдон кирбей атат, какы кетип калды деп. Анан чыксам дуалга туруп алып, жөлөнүп алып, уңулдап ыйлап атыптыр аябай. Бара алып, эмне болду, эмне ыйлап атасың десем, сени алып калам деп атышпайбы булар? Мен кантем анан айттым. Ансыгандай балалык таза сезим, таза жактыруу ар бир адамдын башынан өтөт да. Көрдүңүзбү, мен айттым го. Бизди түшүнбөйт да, эркектер да ошондой. Анан бир чыгарма, Чыңгыз Айтматовдун чыгармасы Жамилянын да окугансыздар. Ошол Жамилянын кайнизи болот го. Эжекесиндей эле да, кичинекей, ошол дагы сүйүп, кандай эле окуп атып, баягыга боорун качып кетет го. Чоң ой ушуга үйлөнүүнү алсынчы депчи. Ошол негизи ошо Чыңгыз Айтматовдун чыгармасын окуган көп адамдар ойлойт экен, чыныгы сүйүү ал жакта Данияр менен Жамиляныкы деп. Бирок менин оюмча ошо кайниси менен Жамиляныкы го дейм. Ошол кайнисинин балалык болгон таза аруу сүйүүсү жеңесине болгон. Сүйгөнү үчүн атайын жеңесин кое берип, бактысын каалап атат да. Биздин кино ошонун уландысы да. Үйлөнтүп койдук буларды деп кой. Жамилянын экинчи бөлүгү киносу. Негизи экинчи бөлүгү Кызыл жолук жалжалым деп айтылат го. Кийин баягы киносу дагы тартылды го. Экинчи бөлүгү ошол деп эми кийин талдоочулар айтканда, бул ошондой дарак бозо мына бутактап кеткен, бул бир бөлүгү да ошондо биздин кинобуз. Жакшы. Баягы качып кетип калат. Унутуп атам. Долондон канатын кайрып алдым дегендеги чыгарма кайсы чыгарма эле? Кызыл жолук жалжалым. Просто аттарын унутуп атам. Ильяс, Асел. Ильяс менен Асел. Кийин Уландызы Данияр менен Жамиля качып кетет го. Уландызы ушундай эле болот эле да акыры барып деп талдоочулар талдаган да. Нондайнам кеткенде ушундай болот. Биздин кинобуз болот эле. Сейит менен Жамиля кеткенде. Жамилянын ордунда бул тасмада Элмира экен, каармандын аты ошондой. Каармандын аты ушундай болуп калат. Жакшы. Негизи чыны жашоодо дагы мындай окуялар көп го. 15 жаш улуу, мисалы жолдошу улуу болуп калышы мүмкүн, же жубайы улуу болуп калышы мүмкүн. Анан азыркы учурда балким бизде көрүүчүлөрдүн арасында да бардыр ошондой өзүнүн бир топ улуу адамды сүйүп калган учурларчы. Аларга сиздер кандай кеңеш берет элесиздер?
өзүңөр чечкиле дейбиз да жашоо келишпейм кеңеш ошол жашоо ошонуку да жашоосу өзүнүкү негизи бизде мисалы ушу ислам динин жайылткан бизге Алланын элчиси деп берген пайгамбарыбыздын биринчи жубайы дагы өзүнөн 15 жаш улуу болгон да. Демек жашоодо боло бериши мүмкүн. бул нормалдуу нерсе деп ойлойсуз? Нормалдуу деп тилим күйүп каласың, бирок ал өзүнү карап көрсүн. Сүйүп калган болсо, кимди жашоо өздөрү бир келген жашоодо өзү каалагандай жашай берсин. биздин жанагы жүктөгөн видеонун эмесине бирөө комментарий жазыптыр. Ой, бул жашоодо эле болуп аткан окуя депчи. Жашоодо эле болуп аткан окуя. Биздин туугандарыбыз дейт, эжейин, мугалим эжейин сүйүп калып, ошого үйлөнөм деп атып, көгөрүп атып, баары каршы болсо дагы болбой, макул болуп, азыр 11 жаш улуу дейт. Ошого үйлөнүп атат, той берген атабыз дейт. Ошентип жазыптыр комментарий. Демек бар экен да. Демек болот экен мындай Болот жашоо. экен. Анан ар ким өзүнүн деңгээлине жараша жаза берет. Мисалы, Инстаграмга киргизсек, жакшы эле комментарийлер болот да. Ошол нерсени ТикТокко киргизсең, ТикТокто көбүнчө баягы түз эфирге кирип алып, сөгүнүп, неме кылгандар көп го. Анан адамдын дагы жан дүйнөсүн бузуу берет да ошол ТикТокто олтургандар. Ошентип жаза берет экен да. Ошого маани бербей койдум акыры. ТикТокто ошентип жазгандарга маани бербедим. Ютубтун да көрүштөрү башкача, байкасаңар. Ал жакта дагы башкача. Аякта да бөлүнөт кадимкидей. Кийинки суроо. Жакшы. Чын эле сүйүү жашка карабайт дегенге кандай карайсыздар? Сүйүү жашка карайбы, карабайбы? Түз эле карайм. Менин оюмча түз эле жашка карабайт да. Сүйүп калган болсо сүйө берет да, ал эмне жаш. Жашы, салмагы деген нерсеге карабайт сүйүү. Сүйгөн болсо демек сүйгөн. Сүйүү жашка карабайт, сүйүүдө чек жок. Мунун баардыгы ошо жашоодогу болуп аткан нерсеге арналып айтылган сөздөр. Жөндөн жөн сөз чыкпайт да. А бирок ошо сүйүүсүнө чындап жеткен бар, өмүр бою тымызын сүйүп жетпей калган бар. Жакшы, фильмди тартуу учурунда кандай кызыктуу окуялар болду, кандай кыйынчылыктар болду, канча күн тарттыңыздар, ошол боюнча кенен айтып берсеңиз. Примерно 15 күндөй съемочный күн болду. Кызык окуя жакшы болду да бир күнү. Түшкө чейин съемкабыз токтоп калды. Биздин актрисаларыбыз бир жерде жашап атканда. Анан бир кызыбыз жалаң айымдар да, женский команда деп коебуз, алар бир жерде жашап аткан. Магазинге чыгам деп түнү күлүштү алып чыгып кетиптир. Ошол ойдон ушу магазин алжыракта болгондо барып келгенче күлүштү жоготуп коюптур. Анан ал издей берген, уже таңгамал чыкканбы, 4-төрдө чыкканда керек болуп, бир нерсе керек болуп. Ошо издеп таба албай койгондо бизге айткандан мындай Жазганда корккон да. Не кылып коем деп издей берген, анан айла жок уже башталды дегенде жок да, актрисаларыбыз жок. Бир малда кабар келди. Ушинтип култанып калыптыр. Биз даярданып атабыз, дапдаярбыз, күтүп отурабыз. Анан азыр бир аздан кийин алып кетебиз деди. Анан Садык келди, эже чыга бергиле. Мен келдим деди. Биз сумка аркы эркибизди алып чыгалы десек элек эшикпен берки костюмер кызыбыз айтат, эже ушинтип ачкыч жок деп. Кандайча жок. Ушинтип алып силерди бекитип жаап кетип калып. Кайра жоготуп келген. Ошентип анан түшкө чейин Калыбек барып эшикти ача турган кишини алып келип, анан эшик ал дагы укмуш эшик экен, айланайын. Бир сааттан өтүп араң ачты. Анан бизди алып кетти, ошентип анан түштү араң барып. Ал келип ачпайм мен дейт. Эми силер уурбосоңор эмне дейт? Жок, биз ушундай кино тартабыз, мына ичинде адамдар бар, актрисалар деп анда мейли дейт. Кожойкесин ала келди да, анан үйдүн кожойкеси келип. Алар ойлоду окшойт да, такыр башка бирөө келип алып эле эшикти ачты. Эсибизде калат бул. Нуризага рахмат, Ошол кызыктуу окуянын спонсору Нуриза айым болгон турган. Ооба, арналат. Ар бир кинодо ушундай адамдар болот, байкасаңар, дайыма бир нерсенин үстүнө жүрүп кызыктуу окуялар чыга берет. Ооба. Эң кызыгы ошол болду го дейм биздин съемкада. Болгону баары мындай ойдогудай өтүп атты, убагында башталып атты. Кандайдыр бир эмелер болгон жок көп. Болгону ушул камалып эшикке чыга албай калганыбыз болду. Калганы жакшы, Кудайга шүгүр.
Жакшы, Байбиче тасмасынын башкы продюсери келди. Бул суроону бербей койсом болбойт. Биздин подкастта эч кандай сырлар жок. Бардыгы ачык айкын айтылат. Тасмага канча акча кетти? Азыр ушул рекламаларын эске алганда 40 кетет экен. 40 миң. Акчы 40 миң. Эгерде аларды эске албаганда? Албаганда 35 кетет да. Жакшы. Анан деги эле ушул сиздин актёрдук карьераңызда эң татаал болгон роль барбы? Же бардыгы жеңил элеби сизге? Жок, ар бир образды жаратканда, съемка талаасында жүргөндө сөзсүз түрдө бир нерсе оор болот да. Мисалы бул жерде жанагы той көйнөгүн кийгенде кабыргаларым кысылып, мынтип азыркыдай бош мынтип отура албай, мынтип какайып гана отурасың да. Түштөрдө грим коюп кийим кийгизишкен, таңкы 6-га чейин тарттык. Ошого чейин Шайыр эжекең ушинтип какайган боюнча отурду да. Көп тамак жей албайсың, көп суусундук иче албайсың, көп суусундук ичсең чуркайсың. Жанагы көйнөк менен элестет. Эгерде тез эле тартыла турган болсо чыдайт элең. Бул жери чыдабай кыйналган учурга жеттим да, өпкөм кысылып. Анан бошоткула дедим, бир аз бошотушту. Анан күтүп менин эпизодум тартылгычакты, биякта балдарды тартып атышты, башкаларды тартып атышты, суук болду. Атайын мындай жакшы жерди тандашыптыр. Эме локация аябай жакты мага, сонун экен. Бирок суук болду түн ичиндөчү. Анан пледтердин баарын көтөрүп келди. Тайыр, рахмат, аябай сонун жылуу пледтерди алып келдиң. Ошолорду оронуп алып анан отурдум да. Ошондо кыйналдым. Ошончо кыйналганыбыз кинодо бир 2 минутка жетип өтүп Ошондой эле. Биз таң аткычакты кыйналып аябай. Анан баягы көйнөктү чечкенден кийин кызымдын жакшы сөзү бар, я свободен дейт да. Ошо көйнөктү чечкенден кийин бакырдым, я свободен депчи. Кадимкидей жеңил болуп калдыңыз. Ала оор болуп болуш керек. Оор болду. Анткени жанагы узорунун баары чыныгы эме оор таштардан жасалыптыр да, көйнөк өзү оор. Анан жанагындай кыйналган. Бул ушул кинодо, мисалы башка кинодо деле ошентип кыйналасың. Эң биринчи кино тасмам бетме беттен кийинкиси кошокчуну тартканда дагы, анда да түн ичинде тартылган, тоо жакта болчу, аябай суук. Мен жайкы көйнөк, жайкы кийим менен сууну кечип чуркап эметкен жерим бар болчу да, же техникадан кетет, же мен туура эмесирээк чуркап кетем, же свети туура эмес, ошентип отуруп бир 7-8 дубль тартканбыз. Өтүктөн улам сууну минтип төгүп, кайра өтүктү кийип, кайра ооруп калбасам экен дегем. Анан кийинки күнү дагы ошондой түнкү съемкада форточкасында терезе жок экен, аяктан жел ура берип, тоо жакта болчу да, Үчемчек деген айылда. Жел ура берип, белиме суук тийген. Анан кемпирдей болуп, 21 жашымда кемпирдей болуп басып калгам да. Ошондой кыйынчылыктар көп эле болот, анын кайсы бирин айтайын. Анын бирин көрүүчүлөр билбесе керек, бул кинонун артында эмненин гана бар болбойт. Ошентип мен деле алар деле түшүнбөйт да. Мен деле мурда киного түшүнүгүм жок убагында тартып көрүшүп да, кино тартабы деп мен деле жазмакмын да. Бара анан кыйынчылыктарын көргөндөн кийин азыр мен кайсы киного кирбейин, кандай болбойн көрүп туруп, мээнетим баалап туруп кете берем да. Жакса деле, жакпаса деле айырмасы жок. Мен жамандабайм. Карга карганын көзүн чукпайт да көрүп. Ушул жерлерде адашып тургандай болуптур. Бирок мээнетти жакшы кылыптыр деп. 20 күндө бүтөсүңбү, 15 күндө бүтөсүңбү, күн түнү менен смена отрабатывать этишиң керек. Ошол эле кино топ, киночулар тобу, ошол эле артисттер катуу эле кыйналабыз чынын айтканда. Анан ошончолук кыйынчылык менен жаралган эмгекти, мээнетти, анан кээ бир көрүүчүлөр отуруп алып туруп жөн эле тиги камыр жайып, манты жасап койгондой көрүшүп. Түндө суук болду деп айтып калдыңыз. Кайсыл жактан тарттыңыздар бул тасманы? Оштон тарттыңыздар. Ошто эле ысык эле болот. Жанагы локация, тойду тарткан локация шаардын четинде, Бийигирээк жерде. Ошондо же Аймак тоолуу деле эмес. Болгону шаардан бир аз эле бир 500 метр эле четте, мисалы бул жакта шаар, бирок бийигирээк да, да, мындай дарактар, башкалар жок, шамал жүрүп турат. Анан жайында деле баары бир
таңгамал саат 5-те салкын болуп калат экен да. Тала сыяктуу ээн болду да, мындай калкалап турган имараттар жок, бактарактар жок, алыс алардын баарычы. Анан ээн мындайча айтканда футбольный поледе тартылган сыяктуу болдуң да. Ошон үчүн аркыраган жел болуп атты да. Сиз бул менен 3-чү жолу ак көйнөк кийип атасыз, бул тасмада? Экинчи жолу жолу. кийип атасыз. Акыркы убакта сизде жаңы ушундай эмелер туш келип атат окшойт, проекттер, Билбейм. Мултатты болбойт. Болду, эмне эле ак көйнөк кийип атасыз? Мен күлкүм келгени көп жыл кинодон алыстап кеткем. Кинолорго сунуш түшсө деле макул болбой, ошо четке какчумун. Эң биринчи жылдары могу бетимдин оорусунан. Ошондон улам, анткени кино тартып аткандарга жолтоо болот. Мен сени менен жакшынакай сүйлөшүп отуруп эле бул кармап калса токтоого туура келет. Токтотуп анан кайра тартып, ошол дартымды дароо эле айттым. Ушундай дартым бар. Эгерде ошого макул эже тарта беребиз десеңер, анда макул болоюн. Жок десеңер, анда башка актриса карайсыңар. Ошонун негизинде көп макул болбой жүрдүм сунуштарга. Кийинки сунуштар түшкөндө образына карап, мейли эпизодбу, мейли чоңураак ролбу, образ кандай кызык, драмалык жагы канчалык деңгээлде, ошонго карап анан тартылып жүрүп, акырындык менен кайра аралаштым. 7 жылдын ичинде аз эле киного тартылдым, бирок жалаң мектебим менен, пенсияга чыккыча театр менен ушинтип жүрүп, анан азыр бошмун. Сунуштар түшсө дагы ойлонуп туруп тартыла берем. Кызыктуу образ келсе. Ак көйнөк тууралуу болсо. Ак көйнөктү ошо экинчи жолу кийдим, жашоодо эми өзүм кийет окшойм деп тамашалап атпаймынбы? Дагы ак көйнөк кийгизем деп башка продакшндар болсо, мен даярмын, келе бергиле. Кийин аябай опытный болуп калдым. Ооба, көйнөк кийген жагынан. Инстаграмга чыгарып коюп турса, 3-чү жолу кийгенге каршы эмесмин деп комментарий окусам, бардыгы аябай жакшы кабыл алып турат. Рахмат, ушу экинчи жолу өмүрүмдө, жашоомдо кийбеген көйнөктү экинчи жолу кийгизип койгон универсал командасына. Бирок ошо башында айтып койгон үчүн биз командага сиз ушундай бар, ошого макул болгон дегенде барып мен ошол жерден эле макул болуп кеттим дагы, анан съемочный командага дагы бардыгын айтып койгон үчүн бир да кандай учур болбоду менимчечи. Себеби мындай ачыкташып сүйлөшүп алдык да, переживать этпейт да. Актрисабыз дагы андан коркпойт да, бир нерсе болсо мен айткам, биз ошого макул болгонбуз депчи, андай бир мындай тоскоолдук болбоду мен карап турган учурларда. Бул жеке суроо болушу мүмкүн сизге, бирок бул неврит оорусу менен сиз канча жылдан бери жашооңузду 30 жыл болуп калды. 30 жылдан бери ушул оору менен келатам. Бул дарыланбайт экен, айыкпайт экен да. Бул өнөкөт адат болуп калат экен, хронический. Анан кээ бирөөнүкү зыркыратып оорутат экен. Аябай кыйналышат экен. Меники оорутпайт, ошо маал менен тырышып калат. Камерадан сүрдөйт. Камера келгенде эле бул бакуш минте баштайт. Жок, ошол нар жактан ушундай болуп калбайын деген переживание болсо болуп калат окшойт. Кээде ошондон деле болот. Кээде ойлоноң, азыр мына жакшынакай турат да, как раз жакшы турганда ойноп алайын, тартылып алайын, жакшы образды жакшы берейин деп. Анан даяр турсаң бул минткенде эле стоп деп кайра. Мындайча айтканда, нервке деле бир топ зыяны тиет бул. Ошон үчүн деле көп тартылбай жүрдүм киного. Анан сизде аябай трейлерден жакшы ырдаган моментиңизди көрүп калдык. Эми ошону сонун ырдайт. азыр көрсөк сонун болот эле, Тайыр мырза. Гитара студио. Урдатып жатам кимге жаштыгымды, улгайдым сени көпкө көрмөй көзүм, көдөндү жарып чыккан үшкүрүккө, окшото берчи болдум өзүмдү өзүм. Мен үчүн сени сүйбөй кою күнөө, бакыт деп сени мага берген дүйнө, сенсиз өткөн өмүр жалаң арман, сенсиз өткөн күндөр бары жалган. Түгөнгүм келет менин күтүп жүрүп, күтүүдөн кетти айларым күйүп, кагазды өрттөсөң да күл калат, жүрөгүм күл калтырбай күйүп жанат. Мен үчүн сени сүйбөй кою күнөө, бакыт деп сени мага берген дүйнө, сенсиз өткөн өмүр жалаң арман, сенсиз өткөн күндөр бары жалган, бары жалган, бары жалган.
кинодо ырдаганбыз. аябай көп кырды талант турбайсызбы? Тамашоодо да ойноп калдыңыз убагында. Азыр продюсерлик менен да алектенип атасыз, тасма тартып атасыздар, ырдайт дагы экенсиз. Эмнеге жашап жүрөсүздөр? ар тараптан таланттар таптакыр өзгөчө, эч ким менен деле салыштыра албайсың. Анткени ойдо жок нерсени ойлоп табышып туруп, ойдо жок нерсе менен беришет экен да. Баягы мектеп мугалими менен балдар дагы сонун экен. Жанагы концтоварларды айта тургандын алдындагы мугалим аял, анан эме атооч, анан эми ошондо ойлоп табыш керек да. Идея деген бул өзү байлык түпкүрүндө жатат экен да буларда. Анан ырдап, ырдын обонун алып туруп, сөздөрдү ошого келиштирип туруп, анан үндөрү дагы. Могу Байбичеге деле даярдалган жана Апсайдын ырын Байбичеге сонун кылып келтирип коюшуптур. Кээ бирөө айтып атышат, кинодон дагы ыр жакшы болгон окшойт деп. Ошондой болуп калбасын, эми кинодо жакшы болсун. Кино буюрса жакшы, буюрса. Мындай бир аз ишеним пайда болупчу. Көрөрман келип күлүп кете алат деп айталабыз. Буюрса. Көбүнчө чогуу ойлоп табабыз. Анан ошол моментте мен жазып бүтүп сизге угузгам, Ооба. Ушуну түнү менен жазып келдим. Съемкага алып баратып угузган да мага. Биринчи сөзүн жаздым. Ошол съемка жүрүп атат, эми менин жумушум, балдар баардыгы кылып атат. Менин жумушум барып кабар алып коюш керек. Ошо актрисаларды жеткизип, кайра ушул актрисаларды капа кылып койбой узатып коюш да менин кызматым. Анан бошмун да, башка учурда ошо жазганга, ойлонгонго убактым бар. Бир 2 күн түнү менен кечинде келип жатып, уйкум келбей, ошолорду эстеп анан жаздым. Жазсам жакшы чыгып калды. Эми чындыгында иштеп аткан киши карап туруп буга деле зарыл эмес да дедим. Бул деле келип алып каласа мен мэр болдум деп жата берсе боло берет да негизи. Анан койчу эмгегин баалаш керек да. Иштеп аткан убакта баалап кылайлы. Анан эртең кылып коюп бир жака кетип калгандан кийин ушул жакшы эле деп артынан айтып же негизи кыргыз ушундай көзү өтүп кеткенден кийин айтабыз го. Иштеп аткан ысыгында, темирдин ысыгында бузайлы дагы кичине мотивация болсун деп. Биринчи убат анан обону баары обону дагы сөзү да ушундай төп келген ыр болуп чыкты да. Анан ачык айтышыптыр да, ачык ушундай бир өзгөчө. Анан мурункуларды кичине чымчып кетишиптир. Азыркы башчынын нак эмгегин аташыптыр. Даана так атап жазылыптыр. Мен айттым, бул аябай дүңгүрөй турган ыр болгон окшойт депчи. Анан ошо эми жакында чыгарабыз, ага чейин азыр мына жаңы даяр болду деп айтып калды. Өркүнүңөр өсө берсин дедим. Ойдо жок нерселерди жасашат экен жигиттер. Ооба, миллион просмотр болуптур, ошо Рилстен карасам. Миллиондон да качты окшойт. 1 200 000 беле канча ушунча болчу да бир тойлашыптыр. Жакшы, анан биздин подкастыбыздын соңунда трейлер аттуу рубрикабыз бар. Трейлерди канча жолу көрдүңүздөр? Өзүбүздүн трейлерди. Ооба, Байбиче тасмасынын трейлерин. Мен эми монтаждын алдында отурдум да. 100 жолу, 500 жолу көргөн болушум деле мүмкүн. 500 жолу, Көрдүңөрбү, атайын тетиги Гүл Турбаева жогазынчы ошонун жанын боеп койгон ак менен. Ал жакта бир буюм бар экен да. Ошол эмне буюм болчу? Гүлдүн жанында жөн эле сувенир болуш керек. Кандай сувенир? Билбейт экенмин кандай сувенир экен. Балким любойн айтып көрөсүз, балким тууралып калды. Билбейм, Жандагыларга окшоштур айтып көрүңүз да балким. Жандагыларга окшош турганда деле мен азыр гүлдөн башка сувенирге некен ушул жеринде да билбейм. Байкасаңыздар көбүнчөсү кагаз менен жасалган экен, балдардын өз колу менен жасалган эмелер экен, жасалгалар экен. Корабль бекен, Корабль деп ойлойсуз сиз? Коробка болсо керек. Ачайын. Ал жакта деген болсо боз үй турат. Кагаз менен жасалган боз үй бар экен. Аны мен ушулга чейин көрбөдүм. О, артында булуттарды бекитип койгонун эле көрбөйт элем. Биздин рубрикабыздын эмеси ушул, мааниси ушул кычык-пычыгынан таап суроолорду беребиз. Кийинки кадр бул жакта бир нерсе жатканда артта короодо көп кездештүү нерсе. Ал эмне деп ойлойсуздар? Чака экен, Чака деп ойлойсуз сиз? Мен балда эмес,
болсо керек. тазикте өрөйсү. Ал жакта негизи шыпыргы жаткан. Шыпыргы бар экен, термоч бар экен аяндай. Эми көрүп атам деп Мен дагы эми көрүп атам, чындап, эми көрүп атам. Жакшы кийинки кадр. Бул жакта Эльмира каарманыбыздын жанында курбулары бар экен. Канча курбусу бар болчу жанында? Бул жакта Эльмира Шайыр эже менен кошо болгондо 10 эле да, бул жагында 5, бул жагында 4 ушундай. Ошондой элесиз. Менин оюмча. 5 деп коеюнчу. Эки жакта 5-5тен Ооба. өрөйсүз, он санап көрсөк, бул жагында 5, ар жагында 4. Туура айтып тур. Туура айттырсыздар. Жакшы, кийинки кадр. Бул жакта Гүлмира эженин кулагында сөйкө бар экен. Ошол кандай сөйкө болчу? Алтынбы, күмүшпү? Күмүш болсо керек. Күмүш деп ойлойсуз. Күмүш. Сиз да күмүш деп ойлойсуз. Туура. Күмүшпү экен? Күмүш чоң ташы менен. Чоң көзү менен күмүш Ооба. экен. Кийинки кадр бул футбол көрүп аткан моменти бар экен. Ошол жогу таймер канчаны көрсөтүп аткан, анан счет канча болчу? Счет 2-0 болчу. Таймерин билбейт экем. Примерно айтып көрсөңүз да. Таймер 30 канча болсо керек. 30 канча дебесиз? Мен билбейм, караганда биз. Жакшы, ал жакта деген болсо 16 мүнөттөн 27 секунд өттүр, счету 2-0 болчу экен. 2-0 экенин билет элем да. Кийинки кадр бул жакта мугалимдин жилеткасы кандай түстө болчу? Көк. Көк деп ойлойсуз. Көк деп ойлойсуз. Ал эсимде. Туура, көк болчу. Жеке баракчаңыздарга жазылган хейттер бар экен да, хейт комментарийлерчи. Аларды дагы мен скриншот кылып алдым. Азыр ошолорго камера карап туруп жооп берип койсоңуздар жакшы болмок. Баштай берели. Биринчиси бул Калыбек мырза жазылган экен. Оштуктар качан таза кыргызча сүйлөгөндү үйрөнөсүңөр дейт. Эми эмне үчүн биз таза кыргызча сүйлөйт деген нерсени мен айтат элем. Эми мисалы Кытай. Мен кененирээк айтып берейинчи. 1,5 миллиардбы калктын саны? 50 буну говор деп коет да. 50 тили бар. Ошолордун бирөө адабий тили, ошого бардыгы чогуу, бардыгы ошону түшүнөт. А калгандары бири-бирин түшүнбөйт. Ошол сыяктуу эле биздин мамлекет Кыргызстан, Жети област. Жети областта ушундай говор бар да. Лейлектиктердин сөзүнө биз оштуктар түшүнбөй калабыз. А оштуктардын сөзүнө түшүнүп атат да, ошон үчүн жазып атат да, качан кыргызча. Эми ар ким каалагандай сүйлөй берсин. Биз эмне башка улутпуз деген жокпуз. Биз кыргызбыз. Мисалы ким каякта болсо, мисалы Талас Казакстан менен чегаралаш, тыры деп сүйлөйт. Казактар тыры деп сүйлөйт да. Биз Өзбекстан менен чегаралашпыз. Ошон үчүн ака деген өтүп кеткен. Өзбекстан менен чегаралаш кыргыздар менен өзбектер сүйлөшкөндөр, алар биздин сөздөрүбүздү сүйлөй берет. Мен Ташкентке дагы бир канча жолу оюндарга барып жүргөм. Аларда деле ушул көйгөй бар да. Силер эмне сөзүңөр мындай чисто өзбекский эмес, аралашып кеткен. Ошол сыяктуу эле аны туура эле кабыл алыш керек. Ошол сыяктуу Лейлек, Баткен. Ал Тажикстан менен чегаралаш. Алар ошол өздөрүнүн говору бар да. Ошон үчүн мен ойлойм, антип жаман көрбөш керек. Ар ким өзү каалагандай. Эми нарын Кытай менен чегаралаш, Кытайдын бир дагы сөзүн сүйлөй албайбыз го биз, туура түшүнбөйбүз ошон үчүн. Убагында орустар келип бизди басып алган, ушинтип өзүнүн өткөргөн, анан баардыгын орусташтырган. Орус болуп азыр Бишкекке келсең жарымынан көп орусча сүйлөйт. Эмнеге сен орусча сүйлөп атасың дебейбиз го биз. Таза кыргызча сүйлө дебейбиз го. Ошондой кабыл ала бериш керек. Жакшы. Ошон үчүн келиңиздер урматтуу, мынтип бөлүп жарбаңыздар. Ким каалагандай сүйлөй берсин. Главный түшүнүп атасыздарбы? Болду. Жакшы, кийинки комментарий. Бул Калыбек өтө эле бой көтөргөн адам экен. Булар камерага эле жылмаңдай берет экен да, ачыгы дейт. Эми адамдын ар кандай маанайда жүрүп калган болушу мүмкүн да. Мен көбүнчө жакшы эле учурашып, жакшы эле саламдашып, бирөө жарым көрүп, мындай кетип атканда таанып калсачы, ана Калыбек го деп жакшы эле кылам, аракет кылам. Кээ биринде укпай калгандырмын. Бирөө менен кичине тартышып бир нерсе болуп, манай ар ким ар кандай болуп жүрөт. Анан мен жүрө берени кайрады. Деп жүрө бербейт да адам. Биз дагы адамбыз да. Ошон үчүн туура кабыл алыңыздар. Жакшы, кийинки комментарий. Что за тупые фильмы снимают дейт. Бул трейлердин астына калтырылган комментарий. Мен жанагы айтып аткан нерсе да. Жана ушунун башында эле айттым го. Туура кабыл алыңыздар. Бара-бара өнөбүз, биз дагы өсөбүз. Анан
таң каласыздар. Ошондо ушу сөздү жаз кыл ошондо дагы. Жок, анын үстүнө булар именно трейлерди көрүп алып эле ушундай суроолорду, ушундай сөздөрдү жаза беришет. Толук материалды көрүп туруп анан баа берүү деген жок, же болбосо ошондон анан айтуу деген жок да. Бул да ошондой сыяктуу комментарий экен. Сапатсыз, Жок, эми мазмунсуз, өзү маанисиз биринчи кинолорду өзү туура жазып алсын дейм да. Биринчи. болгондо да сапатсыз деген сөздү мазмунсуз, маанисиз дегенде Мен ушул жерден өзүнүн каталарын таап берейин. Сапатсыз эмес, сапатсыз болот биринчи. Мазмунсуз, мейли үтүрлөрү тура эле коюпсуз. Маанисиз. Кинолор тартылып жатат абдан. Абдандан кийин үтүрдүн кереги жок, урматтуу окурман. Ал жерде мындай эмес. Көргүн келмек түгүл, үй менен жазыңыз деп коеюнбу? Мейли, мунун туурачы түгүл деген кыргыз неме көбүнчө жок болуп калат. Аллергия болосуң дегенден кийин илеп белги коюңуз, точка эмес. Ошондорду туура жазсаңыз, мен сиздин комментарийиңизди окуп туруп мен макул деп кабыл алат элем. Азыр кабыл албайм сиздикин. Жакшы жооп болду. Сонун момент экен да, мен эми окуйм да, ар бир комментарийди окуйм. Анча-мынча бизге жазыкканда ушу шайыржа капа болуп калбасын деп өчүрүп коюп атып, анча-мынчасынчы өчүрүп коеюн деп. Жүрө эле кой. Жүрө берсин, жазган жаза берет. Анан ушул момент сүйлөшкөнгө өтө ылайыктуу экен ушулар менен. Эми комментарийди айтышып отура бергенге убакыт жок. Окуйсуң, бир дилиң келип туруп, анан койчу эми өзүм деңгээлишип болсом эмне кылам деп өтүп кете бересиң да. Ошого башында келгенде эле айтканым ушул. Кегиле, көтөрмөлөп кое бергиле депчи. Бүгүн бизде Байбиче тасмасынын жаратмандары болду. Алар продюсери Калыбек Турдубаев байкебиз жана башка каармандардын бири Шайыргүл Касмалиева эжекебиз. Сиздердин келип бергендериңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Бул жактан биздин көрүүчүлөргө сиздердин тасмаңыздарга эмне себептен келиш керек, конкреттүү 3 себебин айтып кетсеңиздер. Тасмага келиңиздер, буюрса 11 сентябрдан баштап Кыргызстандын бардык кинотеатрларында болот. Келишиңиздердин себеби күлөсүздөр, үчөө тең. Бул тасмага келиңиздер, сергип көңүл ачып кетиңиздер. Эки курсташтын башы биригип чыкты, бири келини, бири кайненеси болду. Ошол эмнеге мындай келин, эмнеге мындай кайнене деп суроо болуп атса, анда жообун ушу киного келгенде көрөсүздөр. Дагы бир жолу келип бергендериңизге чоң рахмат. Сиздер менен мен бүгүн Айжан Асыдыкова болдум. Кийинки чыгарылышта көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.